Күндүн орчундуу кабарлары менен эфирде Алтын бешик маалымат программасы. Студияда Айсулуу Абдилаким кызы, саламатсыздарбы? Алгач жаңылыктардан кыскача. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 54 жашка толду. Баткен облусунун Аксай айылында социалдык шаарча пайдаланууга берилди. Баткенде акысыз юридикалык жардам берүү декадасы жүрүүдө. Бүгүн Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 54 жашка толду. Өлкө башчыны бүгүнкү туулган күнү менен бир катар өлкөлөрдүн башчылары куттуктап өтүштү. Алардын катарында Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин куттуктады. Россия өлкөбүздүн ортосундагы союздаштык жана стратегиялык өнүктөштүк мамилелерди өнүктүрүү, евразиялык мейкиндикти интеграциялык процесстерди алдыга жылдыруу, ошондой эле КМШ, ЖКК жана Шанхай кызматташтык уюму алкагындагы өз ара аракеттенүү боюнча аракетиңизди жогору баалайт деп айтылат куттуктоо телеграммасында. Мына ушундай куттуктоо Казакстан менен Өзбекстандын президенттери Касым-Жомарт Токаев жана Шавкат Мирзиёев бүгүн 6 декабрда президент Садыр Жапаровду туулган күнү менен куттукташты. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан билдиришти. Токаев жана Мирзиёевдин куттуктоосунда төмөндө айтылат. Заманбап Кыргызстандын саясий жана социалдык экономикалык чөйрөлөрдөгү ийгиликтери, өлкөнүн эл аралык аренадагы аброюнун өсүшү, сиздин мекенге болгон ак ниет кызматыңыздын, мамлекет башчысы катары алысты көрө билген конструктивдүү саясатыңыздын натыйжасы. Сиздин демилгелериңизди жана реформаларыңызды ийгиликтүү ишке ашыруу мындан арыда Кыргыз элинин туруктуу өсүшүнүн, бакубаттуулугунун жана гүлдөп өнүгүшүнүн кепилдиги болуп кызмат кыла берерине ишенем. Мен биздин достугубуз жана биздин мамлекеттер менен элдерибиздин ортосундагы достукту, ынак кошуналаштыкты жана көп кырдуу кызматташтыкты чыңдоого кошкон сиздин жеке салымыңызды жогору баалайм. Сизге боордош Кыргызстандын элинин жыргалчылыгы үчүн жооптуу мамлекеттик ишмердүүлүгүңүздө чоң ийгиликтерди каалайм. Ушундай эле куттуктоону Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев Садыр Жапаровду бүгүнкү туулган күнү менен куттуктады. Куттуктоо сөзүндө төмөнчө айтылат. Сизге туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктоолорумду жана эң жакшы каалоолорумду жөнөтүү мага чоң кубаныч тартуулайт. Өлкөнү өнүктүрүү жана элдин бакубаттуулугу, ошондой эле Кыргызстандын эл аралык аренадагы аброюн жогорулатуу жолундагы ишмердигиңиз өзгөчө баалоого татыктуу. Биздин өлкөлөр ортосундагы көп кылымдык достуктун жана бир туугандыктын духундагы стратегиялык өнүктөштүктү жана ар тараптуу байланыштарды акыркы жылдарда сапаттык жаңы деңгээлге көтөрүүгө сиздин жеке салымыңызды өзгөчө белгилегим келет. Кайталангыс Бишкек шаарына боло турган жогорку деңгээлдеги иш сапары, биздин жемиштүү сүйлөшүүлөрүбүз жана жетилишип жаткан маанилүү макулдашуулар бир тууган элдерибиздин жалпы кызыкчылыктарына кызмат кылаары талашсыз. Белгилеп кетүүчү нерсе, сиздин эбегейсиз практикалык аракеттериңиздин жана бекем позицияңыздын аркасы менен сиздин президент болуп турган мезгилде турмуштук маанилүү чек ара маселелеринин чечилиши сиздин күчтүү саясий эркиңизди дагы бир жолу ачык көрсөттү. Сиздин жетекчилигиңиз астында Камбар-Ата КЭСин жана Кытай-Кыргызстан-Өзбекстан темир жол линиясын куруу сыяктуу ири регионалдык долбоорлорду ишке ашырууда ийгиликтүү башталганы бизди өзгөчө кубандырат. Өз ара урматтоо жана бири-бирин колдоо принциптерине негизделген биздин мамилелерибиз мындан арыда чыңдала берерине ишенем. Учурдан пайдаланып дагы бир жолу ушул маанилүү күн менен чын дилимден куттуктап, чын ден соолук, үй бүлөлүк бакыт жана жооптуу мамлекеттик ишмердүүлүгүңүздө жаңы ийгиликтерди, ал эми боордош Кыргызстандын элине тынчтык, бакубатчылык жана туруктуу өнүгүү каалайм. Ушундай эле куттуктоо Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин президент Садыр Жапаровду туулган күнү менен куттуктады. Кытай менен Кыргызстан ынак коңшу, жакшы дос, ишенимдүү өнөктөш жана бир тууган. Мен Кытай-Кыргыз мамилелерин өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурам жана сиз менен болгон жеке достугубузду жана жакшы иштиктүү байланышыбызды жогору баалайм. Жана биздин өлкөлөрүбүздүн жана элдерибиздин жыргалчылыгы үчүн ар тараптуу стратегиялык өнүктөштүктөгү Кытай-Кыргыз
мамилелерин илгерилетүү, жаңы деңгээлге көтөрүү үчүн сиз менен биргелешкен күч аракетти жумшоого даярмын деп айтылат куттуктоо телеграммасында. Мына ушундай куттуктоо Беларусь президенти Александр Лукашенко, Азербайжандан президенти Ильхам Алиев, Түркмөнстандан президенти Сердар Бердимухамедов тарабынан да куттуктоо сөздөрү айтылган. Баткен облусунун Аксай айылында 12 турак жайдан турган социалдык шаарча салтанаттуу ачылып пайдаланууга берилди. Турак жайлар аз камсыз болгон үй бүлөлөргө тапшырылды. Социалдык шаарчанын курулушу Human Appeal International эл аралык гуманитардык уюму тарабынан каржыланган. Баткен районунун Төрткүл айыл аймагынын Чоң Кара айылында бир канча социалдык объектилердин курулушуна капсула салынды. Тактап айтканда аталган айылга мечит, ФАП, балдар бакчасы жана дүкөн курулуп пайдаланууга берилет. Жаңыдан курулушу башталган социалдык объектилер Бүткүл дүйнөлүк Жаштар ассамблеясынын президенти Мухаммад Мады мырза тарабынан каржыланып курулат. Бул курулуштар президент Садыр Жапаровдун аймактарды өнүктүрүү программасынын негизинде ишке ашырылып жатат. Белгилей кетсек, капсула салуу иш-чарасына президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Жаныбек Исаков, Баткен районунун акими Учкунбек Жоробаев баштаган бир катар жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана тийиштүү райондук мекеме ишканалардын жетекчилери, айыл тургундары, аксакалдар катышты. Кошумчалай кетсек, буга чейин Баткен районунун Аксай айылында Бириккен Араб Эмираттарынын каржылоосу менен социалдык шаарча курулуп, муктаж болгон 10 үй бүлөгө батирлер тапшырылган. Алдыда аталган шаарчада бир катар социалдык объектилерди да куруу пландалууда. Комплекстин жалпы сметалык баасы 10 миллиондон ашык. Бул комплекстин курулушуга Бүткүл дүйнөлүк Жаштар ассамблеясы каржы маселесин чечип, жана жергиликтүү салымды жергиликтүү бийлик органы, башкача айтканда айыл өкмөтү менен Баткен райондук мамлекеттик администрациясы чечип берип атабыз жергиликтүү салымды. Ошонун негизинде курулуш жумуштары башталды. Курулуш жумуштары Кудай буйрса 23-жылдын жаз айларында бүтүп пайдаланууга берилет. Муну менен бул жумуштардын бардык жумуштардын жүрүп атканы, аткарылып аткандыгы бул президенти Урматы Садыр Нуркожоевичтин Баткен районун өнүктүрүү программасынын алкагында деп билишибиз керек. Бул социалдык комплекс менен биз Чоң Кара айылынын бир топ социалдык маселелерин чечүүгө өбөлгө түзүлөт. Сүлүктүр шаарындагы жашы улгайган, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга арналган социалдык стационардык мекемеде оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. Учурда бул мекемеде ар кыл улуттун өкүлдөрүнөн 18 киши жашайт. Алардын 8-и мүмкүнчүлүгү чектелип, жашы бир топко барган жарандар. Кененирээк кийинки материалда. Сүлүктүр шаарындагы жашы улгайган, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга арналган социалдык стационардык мекеме 2007-жылдан бери иштеп келет. Дээрлик 15 жылдан ашуун убакыттан бери иштеп келе жаткан бул карылар үйүнүн эскилиги жетип, учурда капиталдык оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. Ага жергиликтүү бийлик тараптан 178 000 акча каражаты бөлүнүп берилди. Андан сырткары жергиликтүү демөөрчүлөр тарабынан 300 000 шактан жактан жардам көрсөтүлдү. 2022-жылдын бюджетине жергиликтүү бийлик тарабынан шаардык кеңештин депутаттары 178 000 акча каражатын карап берген эле. Ошол акчаны бүгүн ишке ашыруу максатында мэрия тарабынан тендер өткөрүлүп, тендерден утуучулар аныкталып, бүгүнкү күндө мына карыялар үйүндө иштеген жетекчилеринин, кызматкерлеринин иш бөлмөлөрүнү кеңейтүү, ошондой эле жанагындай складтарыны куруу максатында курулуш иштери бүгүн жүрүп жатат. Ошо менен дагы таанышып бүгүн көңүл буруп келип отурабыз. Жылда эле мына карыялар үйүнө жергиликтүү бийликтен, ошондой эле областтан демөөрчүлөр тарабынан курулуш иштери жүрүп келет. Эске салсак, Сүлүктүр шаарындагы жашы улгайган, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга арналган социалдык стационардык мекеме эң алгач 20 кишиге ылайыкташтырылып курулган. Учурда бул жерде 18 киши баш калкалап келет. Күн сайын бул мекемеге кайрылган жарандардын саны өсүүдө. Андыктан бул жерди кеңейтүү зарылчылыгы келип чыккан.
2 корпустан түзүлгөн. Биринчи корпуска саной биз ошо берге жатуучу подопечниктерди алабыз. Наргысыга административный немелер, кабинеттери ошак деди. Азыр ошо берге келе турган жарандар немеси менен бизге ушу дагы ушул үйдүн немесини кабыл алыш корпустарды кеңейтиш үчүн бүйүл ушундай эмелерди баштап, мына контейнерди отделка кылып азыр ошол жактан көчүп чыктык. Ошол жакта азыр бир 10 орун пайда болот. Сатып алдык. Бул дагы ушу демеушүлөрдүн жардамы менен бизге жардам берип, ушунун негизинде сатып алдык. Берге мына почти 300 000 сомго жакын бизге баягы жергиликтүү спонсорлор тарабынан материальный жардам алдык да, акчалай эмес. Ошол негизде ушул объекттерди курдук бүйүл. Сүлүктү шаарындагы социалдык стационардык мекеме Ош жана Баткен облусундагы жападан жалгыз мекеме болгондуктан бул жерде аталган 2 облустун жашы улгайган ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жана жакындары жок жарандар жашайт. Мекеменин шарттарына токтоло турган болсок, бул жерде бардык шарттары бар, саат сайын дарыгерлердин көзөмөлүндө болушат. Президенттин демилгеси менен күнүнө 4 жолу тамак берүү каралган. 5 aydan beri karıyalar үйүндө жашап атабыз. Жакшы жашап, жакшы эле туруп атабыз. Төрмал овкат берет, чай берет. Анан дары алып беришет, үкөл алып беришет, шундетип ичип. Мен ушинтип кичине басалбай отурам. Ак жууп, ак неме кылат, морсого салышат. Анан жакшы иштейт, баары ак ниеттүү, ак жүрөк адамдар экен. Ну, скажу про нашу жизнь так. Условия здесь хорошие. Конечно, есть недостатки мелкие, но они очень устраняются. Питание хорошее, очень. Обслуживающий персонал относится к нам уважительно, хорошо. Чистоту, порядок поддерживает, помогает нам во всем. Есть спонсоры, которые помогают нам. Большое участие в обновлении нашего жилья, условий жизни. Большое участие принимают бухгалтер Наргиза, наш директор старается для нас что-то достать, что-то сделать. Вот так и живем. Үстүбүздөгү жылдын алгачкы айларында Катар мамлекетинен келген инвесторлор жакынкы жылдары Сүлүктөр шаарына 50 орунду социалдык стационардык мекеме курууну пландоодо. Айбегим Набиева, Абдулламит Абдуманнап уулу, Алтын бешик жаңылыктары. Кудайга шүкүр, эч ким жамылып калган жок, ушундай жакшы. Мурдагы президент Курманбек Бакиевдин үйүнүн ордуна балдар үчүн реабилитациялык борбор курулгандыгын президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев Facebooktагы баракчасы аркылуу билдирди. Эсиңерде болсо, Бишкек шаарынын Жибек жолу көчөсүндө жайгашкан мурдагы президент Курманбек Бакиевге таандык имаратты жайында бузуп, ордуна ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн реабилитациялык борбор курууну баштаганбыз. Ошондо айрымдар булар басып алды, ээлеп алды, эми өзүнө салат экен деген сыяктуу ушактарды таратышты эле. Биз андай айын кептерге көңүл бурбай, натыйжаны иш жүзүндө көрсөтүп, мына буюрса имарат бүтүп калды. Жакында ачылышы болот. 100 орунду заман талабына ылайык шарттары менен колдонууга берилет деп жазган Түмөнбаев. Ошондой эле ал президент Садыр Жапаров реабилитациялык борборду жыл аягына чейин бүтүрүү тапшырмасын койгонун, ал өз убагында аткарылганын кошумчалады.
Баткенде акысыз юридикалык жардам берүү декадасы жүрүүдө. Декадада Юстиция министрлиги тарабынан өлкөдө жыл сайын 10 декабрь адам укуктарынын декларациясын кабыл алган күнүнө карата уюштурулуп келет. Баткен облусунда бүгүн 6 декабрда башталып, 13 декабрга чейин улантылат. Анда адвокаттар, юристтер жана түрдүү мамлекеттик органдардын кызматкерлери жарандарга акысыз укуктук консультацияларды берет. Укуктук жактан жардам берүү өнөктүгү көчмө жүрүш форматында өтөт. Анда тургундарга социалдык, үй-бүлөлүк, жер жана башка түрдүү маселелер боюнча кеңештер берилет. Аны менен катар укуктук мүнөздөгү документтерди түзүүгө жардам көрсөтүлөт. Бүгүнкү иш-чарада көбүнчө жарандар арасында социалдык маселелер, анын ичинде пенсия, жөлөк пул алуу, жер тилкелерин берүү жана документтештирүүгө байланышкан көйгөйлөр менен кайрылышты. Мындан тышкары юридикалык жактарды каттоо, кайра каттоо жана жоюу, мурас жана алимент бөлүштүрүү маселелери боюнча кеңеш сурашты. Белгилей кетсек, ушундай эле акысыз юридикалык жардам берүү акциясы эртең 7 декабрда Лейлек районунун Разаков шаарында, мэриянын жанында, 8 декабрь Кадамжай шаарында райондук мамлекеттик администрациянын, ал эми 9 декабрь Кызыл Кыяш шаардык мэриясынын жанында өткөрүлөт. Кошумчалай кетсек, ушундай эле акысыз юридикалык жардам берүү эртең Баткен телеканалында түз эфирде жүргүзүлүп, элден келген суроолорго адистер жооп берет. Иш-чаранын негизги максаты бул калктын аярлуу катмарынын укуктук жактан корголуусун жакшыртуу, укуктук жактан агартуу жана укуктук маселелер боюнча консультация берүү. Жарандардын ошол сот укуктук адилеттүүлүгүнө жетүүсүнө көмөктөшүү жана ошондой эле укуктук маданиятын жогорулатуу болуп эсептелинет. Бул иш-чара өзүңүздөр көрүп тургандай эле ошол тиешелүү мамлекеттик органдардын, тагыраак айтканда ошол элдер калк тарабынан көп суроо, талаптар бар органдардан жыйылганбыз. Бул социалдык коргоо кызматынан, соцфонддон, адвокаттар катышып атат, нотариустар катышып атат, калкты тейлөө борборунан паспорт, виза бөлүмүнүн адистери катышып атат. Бул ошол жарандардын ошол укуктук маселелерин чечүүгө көмөктөшүү жана ошол укук колдонуу практикасындагы жарандар менен укук коргоо органдарынын мамилесин жакшыртуу, жеңилдетүү болуп эсептелинет. 3 декабрда Чикагодо Кыргызстандын башкы консулу Болотбек Барбиев АКШнын мамлекеттик катчысынын жардамчысынын орун басары Брайан Стимлер менен жолугушту. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, жолугушуунун жүрүшүндө тараптар АКШда Кыргызстандын жарандарынын укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоо маселесин, консулдук ишмердүүлүк чөйрөсүндөгү актуалдуу маселелерди, анын ичинде туристтик визалардын мөөнөтүн 5 жылдан 10 жылга чейин узартуу, ошондой эле АКШнын Бишкектеги элчилигинде АКШ визасы үчүн маектешүүнүн күнүмдүк өтүмдүүлүгүн жогорулатуу маселелерин талкуулашты. Белгиленгендей, жолугушуу ачык, конструктивдик жана достук маанайда өттү. Баткен шаарында зордук зомбулукка каршы 16 күн акциясы болуп өттү. Акция «Коркпо, токто, жаша» аттуу уран менен коштолду. Акцияга Баткен шаардык мэриясынан тарта бир катар мекеме ишканалардын кызматкерлери, мектеп окуучулары, студенттер, мугалимдер катышты. Анда милиция кызматкерлеринин демилгеси менен шаар жаштарынын жөө жүрүшү уюшулду. Акциядан кененирээк кийинки репортажда сөз болот. Зордук зомбулуксуз 16 күн акциясы Баткен шаарында улантылды. Ага Баткен шаарынын мэри Имамназар Бурканов, шаардык мекеме ишканалардын жетекчилери жана окуучулар менен мугалимдер жамааты катышты. Акцияны Баткен шаарынын мэри ачып берген соң иш-чара жөө жүрүш менен улантылды. Болуп жаткан көйгөйлүү маселе жаш жетелек өспүрүмдөргө имансыз мамиле кылуунун жана зомбулуктун алдын алуу боюнча Баткен шаарынын мэриясынын буйругу кабыл алынып, иш-чаралар пландары шаар аймагында шаарлардын жетекчилерине, тиешелүү мекеме ишканаларга атайын тапшырмалар берилген. Жөө жүрүш жаштар арасындагы кылмыштуулуктун алдын алуу, укук бузууларга жол бербөө, ошондой эле жаштарга карата зордук зомбулукту болтурбоо максатында уюштурулган. Иш-чарага активдүү катышкан жаштар түрдүү темаларда лозунгдарды көтөрүп, Баткен шаарынын Жибек жолу көчөсүнөн Тургунбай Садыков көчөсүнө дейре жөө жүрүш жасашты. Мындай иш-чара негизи көмүскөдө калган зомбулукка, мындай айтканда адамдардын кайдыгерлик
адамдар арасында кайдыгерликти жок кылуу максатында мындай ар бир жаран зомбулуксуз жашаганга укуктуу. Ошонун негизинде бул иш-чара жалпы эле коомчулукка мындай айтканда оң таасир берет деген ойдомун. Ушул зордук зомбулуктун алдын алуу боюнча ошол эле балдардын жана үй бүлөлүк зомбулуктун болтурбоонун алдын алуу боюнча биз бир топ иш-чаралар жүргүзүп келатабыз. Мына бүгүн мэриянын алдында ушул тийиштүү мекеме ишканалардын кызматкерлери, ошондой эле окуучулар, ошондой эле студенттер бардыгы болуп жол жүрүштүн алдында турабыз. Баткен шаардык мэриясы тарабынан 2022 жылдын 29 ноябрындагы аялдарга, балдарга карата зордук зомбулуктун алдын алуу боюнча 228 тескемеси кабыл алынган. Тескемеге ылайык бардык мекеме ишканаларда аткарууга алынып, зордук зомбулуктун алдын алуу иш-чаралары өткөрүлүп келүүдө. 2022 жылдын 11 ай ичинде балдар тарабынан же балдарга карата зордук зомбулук фактылары катталган эмес. Айсулуу Абдилаким кызы, Абдиламит Абдуманап уулу, Алтын бешик жаңылыктары. Ушул тапта Кыргызстанда 11 жаштан 14 жаштагы кыздардын 100 миңден ашыгы папиллома вирусуна каршы эмдөөдөн өттү. Бул вирус адамда рак илдетинин ар кандай түрлөрүн көздөйт дешет адистер. Ал эми изилдөөлөргө ылайык бир катар мамлекеттерде эмдөө өнөктүгү рак илдетинин бир кыйла азайышына алып келгендигин медицина тармагынын адискөйлөрү белгилешкен. Облустун аймагында эмдөө өнөктүгү район шаарларда да жүргүзүлүп жаткан кези. Шаардагы номер 4 мектептин медициналык пунктунда медицина кызматкерлери 11 жаштан 14 жашка чейинки кыздарды папиллома вирусуна каршы эмдөөгө кабыл алышууда. Бүгүн эмдөө өнөктүгү шаардагы бир катар мектептерде башталды. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматына ылайык, Кыргызстанда жыл сайын 600гө жакын аял жатын моюнчасынын рагына чалдыгат. Алардын ичинен 300 аял бул оорудан көз жумат. Демек, бул оору аялдарда кеңири тараган түрү. Бүгүнкү күндө Кызылкия шаарында бир катар мектептер арасында адамдын папиллома вирусуна каршы 11 жаштан 14 жаш кыздар арасында эмдөөлөр башталды. Кызылкия шаарына 2600 доза вакцина бөлүнгөн. Адамдын папиллома вирусуна каршы эмдөө Кызылкия шаарында мектептер арасында, ата-энелер арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, бүгүнкү күнгө чейин эмдөө жөнүндө эскертүүлөр берилген. Бул адамдын папиллома вирусу вирусуна каршы эмдөө келечекте өспүрүм кыздарыбызды папиллома вирустарынан келип чыккан онкология оорулардан коргойт. Азыр грипп деген жоксуң? Грипп жок, аллергиячы? Жок. Апаң кошо келген жок да сен менен? Эч кайсы эмеге аллергия, мурунку прививка алганыңда аллергия болгон эмессиңби? Кыйналган эмессиң, а? Кызылкая шаарына учурда 2600 доза вакцина келген. Шаардык жалпы дарыгерлер практикалык борбордун кызматкерлери эмдөө өнөктүгүн жүргүзүшүүдө. Бул вакцинаны өзү алыш керек, эң жакшы биздин мамлекетке алып келген үчүн эң жакшы бул да, эң эме деп билсек болот. Бул өзү кымбат турган вакцина. Сем ар кандай эмелер жүрүп атпайбы, бул вакцина мындай тукумсуздук кылып коет экен, тигил деген бул. Бирок эми акырындап бул башталышы десем болот, барган сайын. Кыргызстанда жылына 5,5 миң адам онкологиялык ооруларга чалдыгып келет. Алардын басымдуусу аялдар. Өлкө боюнча рак ооруларынын структурасында экинчи орунду жатын моюнчасынын рагы 12,7% түзөт. 2020 жылы 435 жаңы учурлар катталган. Эмдөөнү алып жаткан кыздардын ата-энелерине буга чейин түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн жана алардын макулдугу менен гана кыздар эмдөөнү алышууда. Делается прививка против вируса папиллома человека. Биз алгач ата-энелер менен бирге толук маалыматтарды медицина кызматкерлеринен алдык жана ушундай китепчелерди таркатышкан. Ата-энелер таанышып чыккан соң кол коюп беришкен. Ал эми баш тарткандар да болду. Кээ бир ата-энелер болсо өздөрү жашаган үй бүлөлүк дарыгерлер топторуна барып, вакцинанын коопсуздугу тууралуу, эмдөөнү алуу керекпи деген суроолорго жоопторду алган. Ознакомлено, мы полностью собрали. Те родители, которые отказались, они нам написали отказную, то, что они не хотят принимать эту вакцину. Эмдөө өнөктүгү Кыргызстанда алгачкы ирет ишке ашууда. Башка өлкөлөрдү алсак, Англияда бул вакцина сунушталган аялдар арасында жатын моюнчасынын рагы 87%га азайганы катталган. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын бешик жаңылыктары.
Кадамжай шаарындагы Кадамжай мектеп лицейинде учурда 420 окуучу билим алып жатат. Союз мезгилинде курулган имарат алгач балдар бакчасы болуп иштеп келген. Учурда Кадамжай мектеп лицейинде балдар толук кандуу билим алуусу үчүн шарттардын жетишсиздиги көйгөй экендигин аталган билим берүү мекемесинин директору маалыматында кошумчалаган. Быйылкы жылы шаардын мэриянын бюджетинен 360 миң сом билим берүү мекемесинин ремонт иштерине бөлүнгөн болчу. Азыркы кезде мектеп лицейинин айланасында эскилиги жеткен жолдор оңдолуп, брусчатка басылып жатат. Аянтчанын жоктугу балдар тамактануучу ашканасынын тардыгы башка көйгөйлөрдүн бири экендигин белгиленди. Кадамжай шаарындагы Кадамжай мектеп лицейинде учурда 420 окуучу билим алып жатат. Союз мезгилинде курулган имарат алгач балдар бакчасы болуп иштеп келген. Учурда Кадамжай мектеп лицейинде балдар толук кандуу билим алуусу үчүн шарттардын жетишсиздиги көйгөй экендигин аталган билим берүү мекемесинин директору маалыматында кошумчалаган. Быйылкы жылы шаардык мэриянын бюджетинен 360 миң сом билим берүү мекемесинин ремонт иштерине бөлүнгөн болчу. Азыркы кезде мектеп лицейинин айланасында эскилиги жеткен жолдор оңдолуп, брусчатка басылып жатат. Аянтчанын жоктугу балдар тамактануучу ашкананын тардыгы башкы көйгөйлөрдүн бири экендиги белгиленди. Учурда бизде ремонт иштери жүргүзүлүп атат. Негизинен биздин ушул ремонтто негизги жардамчыбыз Кадамжай мэриясы Бакытбек Бегалиев болуп эсептелет. Ошол жакында эле баштадык, буюрса жакында бүтүп калат. Спорт жаңылыктарынан Кызылкыя шаарында шаардык масштабтагы спартакиада старт алды. Спорттук саамалыкты шаардык спорт комитети мэриянын колдоосу менен өткөрдү. Анда 9 жаштан 17 жашка чейинки өспүрүмдөр спорттун түрлөрү боюнча күч сынашты. Соңку кездерде жаштар арасында спортко болгон кызыгуу өсүп, спорт сүйүүчүлөрүнүн көбөйгөндүгү кубандырат дешет уюштуруучулар. Жалпысынан аталган иш-чарага 42 өспүрүм катышты. Шаардагы номер 6 мектепте өспүрүмдөр арасындагы спартакиада старт алды. Кызылкыядагы өспүрүм балдар бул мелдешке активдүү катышып, спорттун шахмат, тогуз коргоол түрлөрү боюнча күч сынашты. Спорттук саамалыкты шаардык дене тарбия, спорт жана жаштар саясаты комитети уюштурду. Жалпысынан 42 катышуучу спартакиадага катышты. Балдарды жана аларды коштоп келген ата-энелерди шаардын бийлиги куттуктап, жергиликтүү казнадан 22 миң сом акча каражаты жеңүүчүлөргө каралгандыгын белгиледи. Спорттук иш-чарага катышкан биздин мыкты спортсмендерибизге ийгилик каалайбыз. Спорт аркылуу биринчи мына өзүңөрдүн, достуңардын, ошондой эле мектептер аралап табышыңарды бекемдеп, спорт аркылуу билимдеги жогорку спорттук иш-чаралардагы ушул биздин Кызылкыя шаарынын областта, Баткен областында, республика деңгээлде чыга турган биздин ушул жерде отурган мыкты спортсмендерибизди эсептейбиз. Спорттук иш-чарада балдардын ата-энелери катышып, кызуу беттештерге күбө болушту. Спорт аркылуу өспүрүм улан кыздар достук мамилени чыңдап, сергек жашоого аракеттенишет. Спорт аркылуу жаштар жалаң гана жакшы ийгиликтерге жете алат дешет уюштуруучулар. Тогуз коргоол, шахмат, шашки боюнча 6 мектептин базасында спартакиада башталды. Бул мелдешке жергиликтүү бюджет тарабынан ар бир спорттун түрү боюнча белектер даярдалган. Ошондой эле ар бир катышуучуга дагы өзүнчө белектери бар. Ал эми кылыстар тобу шаардык өспүрүмдөр спорт мектебинин мугалимдеринен түзүлдү. Жыйынтыгында 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү орундар үчүн ардак грамоталар жана акчалай белектер тапшырылды. Ошондой эле мелдештин калган катышуучулары да кичи белектер менен сыйланышты. 3 декабрь бүткүл дүйнөлүк майыптар күнүнө карата Разаков шаарында мээримиңиз менде жашап турганда жеңилбеймин, тагдыр берген сыноого аталышындагы майрамдык иш-чара болуп өттү. Ага жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү жана Разаков шаарындагы кулунчак ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар мектебинин ата-энелери катышты. Кененирээк кийинки материалда.
Разаков шаарында 3 декабрь бүткүл дүйнөлүк майыптар күнү белгиленди. Кулунчак ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар мектебинде "Мээримиңиз менде жашап турганда жеңилбеймин, тагдыр берген сыноого" аталышындагы майрамдык иш-чара болуп өттү. Ага жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү жана балдардын ата-энелери катышты. Ар бир адамдын өзүнүн орду бар колундачы. Анан белгилей турган күнү бар. Ошого мен да ошо дагы бир ушул эл аралык майыптар күнүнөн куттайм. Жакшылыктар боло берсин. Мен аз балдарын өзүнүн улан кыздарга, балдарыбызга белек-бекчелерди алып келип тапшырып, буюрса мындан ары сиздер менен бул жерден эмес жакшылык жерден той топулардан көрүшөт. Биздин мекемеде негизинен бардыгы мүмкүнчүлүгү чектелген, ден соолугу боюнча кыйын шарттагы балдар тарбияланууда. Мына ушул кыйын шартка карабастан тарбияланып жаткан балдар ар бир окуу жылынын акырында алган билимдерине карата, ден соолуктарына карата катардагы балдардын катарына кошулуп, мектептерге жана балдар бакчаларына тартылып жаткандыгы бизди өтө кубандырып, дайыма жакшы маанайда келатат. Иш-чаранын жүрүшүндө Кулунчак ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар мектебинде окуган окуучулары тарабынан чакан концерттик программа көрсөтүлдү. Балдар өздөрү даярдаган номерлерди аткарып, келген конокторго майрамдык маанай тартуулашты. Менин балам Озотбек шу мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын бакчасыга 5-6 жылдан бери келип билим алып атат. Бизге бияктын шарттары билим алышы жакшы жагат. Анан бирок бияктын немеси 3 сааттык да. 3 саат эле балдар биякта тарбияланат. Ошого бизге 3 саат бат эле өтүп кеткенинен бизге кыйынчылык жаратат да. Алып келип үйгө барып бир жумуш кылгыча өзү 3 саат өтүп кетет. Ошон үчүн жогору бийликтегилерден суранат элек. Бул жакты баягы тамак аш уюштуруп, анан балдарга жатак уюштуруп берселер деп суранат элек. Аталган мекемеде майыптыгы бар ар кайсы курактагы балдар билим алат. Учурда анда 30 окуучу тарбияланат. Ал эми мекемеде 10 мугалим эмгектенет. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар топтому мына ушулар болду. Ушул жана башка жаңылыктар менен Баткен медианын социалдык баракчаларынан таанышсаңыздар болот. Кийинки эфирге чейин көрүшкөнчө аман туруңуздар.